Макаров Талайбек Бекназарович, Кадамжай райондук үй-бүлөлүк медицина борборунун директору, Кадамжай районунун саламаттык сактоонун координатору. Биздин райондо 215 күндүзгү дарылануучу стационардык койкалар ачылып, элдерге мына пневмония менен ооруган оорулардын жеңил түрү менен кабылган ооруларга амбулаториялык жардамдарды көрсөтүп атат. Учурда мына биз турган жерде 50 койкалуу күндүзгү дарыланучу стационарды бул жерге уюштурганбыз. Негизинен Кадамжай шаарынын жана Кадамжай шаарга жакын аралыкта жайгашкан биздин мына пневмония жана респиратордук нарушениясы менен ооруган кабылган оорулар дарыгерлердин көрсөтмөсү менен келип ушул жерден өздөрүнүн баягы налошенияларын уколдорун алып кетип атат. Бир күндө орто эсеп менен 20-30 жаран кайрылып атат. Анан дарыгерлерге шарт десек бул жерде 2 дарыгер иштейт, 2 мейрбан эже, анан 1 санитар эмгектенип, бир күндө булар 10 сааттын ичинде ушул өздөрүнүн кызматын аткарышып атат. Ооруканаларыбызда оорулар жалпы район боюнча 217 ковид оорусу менен катталып, алкыркы күндөрү мына республика боюнча эле байкалгандай мына июль айында оорулардын катталганы бизде көп болду. Ошондой эле пневмония оорусу менен катталгандар дагы бизде көбүрөөк катталып атат. Бирок ага карабастан бизде алдын ала даярдык иштери жүргөн. Негизинен биздин ооруларыбыз стационардык бөлүмдөрдө дарыланып атышаттар. Буга бизде жалпысынан 119 койка район боюнча даяр болгондогон, көбүнчө ошол жерлерде дарыланышып ататтар дагы. Бизде мындай район боюнча көйгөй, орун боюнча, башка боюнча көйгөй жок дагы. Бул күндүзгү дарылануучу стационарларда жалаң жеңил түрүндөгүлөрүн дарылап атабыз. Күндүзгү стационарларга мисалы үчүн азыр биз 215 койка даярдаган болсок, болгону ал жерде бизде азыр 150 койкабызды функционер этип атабыз. Себеби дегенде кайрылгандардын саны башка региондорго салыштырмалуу аз эле. Аз эле бир күндө ушул биздин мына 50 койкага даярдалган стационардык бөлүмүбүздө эң көп болсо 30 жаран кайрылып атат.